Менин атам аскерде чоң атам сыяктуу кызмат өтүүнү кыялданган, бирок айдоочу болуп калды. Эним болсо циркте бал муздагын жерге түшүрүп алып, көпкө ыйлаган. Аяз ата гана көңүлүн көтөрө алган. Чоң энемдин курбусу кинотеатрда иштечү. Ал дайыма энемди кинога алып барчу. Атам Борбор шаарыбызды Үсөн агама көргөзүп жатат. Ал айылда жашоону чечкен. Бул менин улуу агамдын 2 жыл мурдагы өкөсү. Ал анда кургак учук менен ооруп жаткан. Азыр бир тууганым айыгып кетти. Анткени биз өз учурунда дарыгерге кайрылдык. Мен үй-бүлөмдү аябай сүйөм. Туугандарыңарды сактагыл. Кургак учукту баштапкы стадияда айыктырууга болот. Эгер жөтөлүңүз 2 жумадан ашып, температураңыз бир аз көтөрүлгөнүнө карабай, үй-бүлөлүк медициналык борборго кайрылыңыз.